БШКнын мүчөсү Кайрат Осмоналиев президенттик шайлоону жокко чыгарыш үчүн айрым аз добуш алган талапкерлер БШКнын бүчөлөрүн сатып алууга аракет кылып жатканын айтып чыккан деп социалдык тармактарга тарап кеткен. Боршайкомдун башка мүчөлөрү бул маалымат провокация жана шайлоону уюштуруп өткөргөн БШКны коомчулукка жаман атты кылууга болгон аракет экендигин айтышкан. Кайрат Осмоналиевке байланышканыбызда бир журналист менен жеке сүйлөшүп отурганда айтылган сөз экенин билдирип интервью берүүдөн баш тартты. Андан сырткары Кайрат Осмоналиев мындан ары журналисттерге ишенип көрсөтпөөрүн кошумчалады. Ушул интернет бактарынан биздин Бороздук шайлоо комиссиясынын бир мүчөсүнүн айткан пикири чыкты. Бул пикирин жашап окусаңар, биринчи жазып турат, ушул шайлоонун жыйынтыктарын тааныбаш үчүн депчи. Мынтип өзү алдын ала айтканы, демек өзүндө бир ушул шайлоонун жыйынтыктары туура эмес бурмаланып, мыйзамсыз чыккандыгы тууралуу маалыматы бар да. Эгерде андай маалыматы колунда жок болсо, мынтип күмөн санап айтылат да. Эгерде ошончолук шайлоонун жыйынтыктарына ишеними терең болсо, таза, ачык, айкын мыйзамда өттү деп мындай күмөн саноону, мындай шек келтирүүчү сөздөрдү сүйлөгөм эмес да биздин Бороздук шайлоо комиссиясынын мүчөсү. Мен ушул шайлоонун жыйынтыктарына шек келтире турган маалыматтар, жыйынтыктар бар. Бөлүшүп койсун, баарыбыз ачык, айкын чындыктын негизинде шайлоонун жыйынтыктарын чыгаралы. Бул биринчиден. Экинчиден, бул алдын ала мен мындан мурун да айтып кеткен болчумун. Ар кандай провокациялар болуп, коркутуулар болуп, ошол эле менин кабинетимдин кулпусун сындырышып 3-4 ирет. Андан кийин маалымат бербөө, ошол эле жыйынтыктарды добуш берүүнүн жыйынтыктарын өткөн шайлоолор боюнча бербөө болгон иш аракеттер биякта орун алган. Андан кийин биздин жыйындардын жабылып өтүшү дагы абдан көп учурлар болгон, өзүңөр да көргөнсүңөр. Ошонун негизинде бул алдын ала ошол эле коркутуунун, ошол эле Бороздук шайлоо комиссиясынын эркин ошол мыйзамдуулуктун сакталышын талап кылган мүчөлөргө болгон провокация, басым көрсөтүү, коркутуу деп эсептейм. Эгерде жеңишке ээ болгон тарап жеңишине чындап эле ишенип турса, мынтип кандай десем жаман ыплас сөздөрдү таркатып, ушактарды таркаткандан баш тартыш керек эле да. Атыр Абдрахматова БШКнын айрым мүчөлөрүнө учурда коркутуу иштери жүрүп жаткандыгын айтып, БШКнын ишин бүлүндүрүп, элге жаман көрсөтүү аракети болуп жаткандыгын кошумчалады. Айтылган сөздөрү, демек бизди кайра эле тыңшап атышат. Мыйзамсыз тыңшап атышат. Ошон үчүн алдын ала оозубузду жабыш үчүн алдын ала ушуну ушактарды чыгартып, азыр көргөнүңөрдөй мынакей кабинеттин баарын тазартып койдум. Кабинетиме да отурбайм. Анткени кабинетке отурганда баарыбыз билебиз, биздин ушул атайын кызматтар алып келип таштап коюптур эле акчаны, мынакей ал деп коюшат. Тийбеген күнүңдө да. Антип калып эле жалган менен күнөө менен жабылган адамдар толтура да. Бул атайын эле бизге болгон коркутуу да. Демек өзүнүн жыйынтыктарына, өзүнүн жеңишине ишенбей турушат болгону. Арыздарды кабыл алган БШКнын жумушчу тобу байкоочулар жана бейөкмөт уюмдары тарабынан шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгаруу сунушу түшпөгөндүгүн айтышты.